Kırgız-Tajik memleketlik çekerasından 17,98 çakırımı boyunca makuldaşıldı. Bul turalı ministerler kabinetinin basma söz kızmatı bildirdi. Jetişilgen makuldaşuğa alayık. 2023 yılın 1-ci noyabrından 8-ci noyabrına çeyin Kırgız-Tajik memleketlik çekerasının delimitasyalı ojana demarkasyalı boyunca Kırgızstan'dan jana Tajikistan'dan ökmötük delegasyalarının topografiyalık jumuşçu toptorunun kezekteki jolu uşusu Tajikistan'dan Sogdi oblusunun Buston şaharında bolu öttü. Taraptar Kırgızstan'dan aymağında öte turgan keyinki jolu uşuda kalgan tilkeler boyunca tiyeşeli işte ulantışat. İki tarapta jolu uşunun jintigi boyunca tiyeşeli protokolga kol koyuldu. Jolu uşu dostuk jana özara tüşünüşü manayında öttü. Asker kızmatkerleri jol kırsığına kavulup bürö kaza taptı. Okuya 6-cı noyabrdan 7-cı noyabrga karagan günü tünkü saat 12:40 çamasında kattalgan. Alar Korgoo Ministerliginin Batken oblusundagı asker bölüktörünün birinde kelişimdik negizde kızmat kılıp jatışkan. Malumatka alayık asker kızmatkerleri baratkan jeñil unaa оор жүк ташуучу унаа менен кагышкан. Эскерте кетсек, аскер кызматкерлери аскер бөлүктөн командиринин уруксаты жок чыгып кетишкен. 2 жаштагы эгиз кыздарын сабаган аял кармалып, шектүү катары камакка алынды. Ал кыздарын зара ушатып койгондугу үчүн сабаган видеосу социалдык тармактарга тараган. Текшерүүнүн жүрүшүндө жаш балдарды уруп жаткан аял Араван районунун Юсупова айыл аймагынын 21 жаштагы тургуну экендиги аныкталган. Араван райондук ички иштер бөлүмүнө маалымат социалдык тармактарда мониторинг жүргүзүү учурунда келип түшкөн. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө видео тасмада уруп жаткан жаш балдар өзүнүн 2 жаштагы эгиз кыздары экендигин, алар зара ушатып койгону үчүн ушундай кадамга баргандыгын билдирген. Топтолгон материалдардын негизинде кылмыш иши козголуп, шектүү катары камакка алынды. Учурда өспүрүмдөрдүн денелеринен алган жараттарынан жана психикалык жактан жабыр тарткандыгын аныктоо максатында экспертизалар дайындалып, тиешелүү мамлекеттик социалдык мекемелер жумуштарын алып барып жатышат. Бишкекте улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналган эл аралык кинофестивалы өткөрүлөт. Бул тууралуу кинематографияны өнүктүрүү фонду билдирди. Самалык эл жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына арналып баш байгеге Ак Илбирстин кристалл статуясы коюлат. Ачылуу аземи кинорежиссерлордун кесиптик майрамына Ууда 17 ноябрда болот. Ардактуу конок катары түрк кино жылдызы Түркан Шорай чакырылат. Фестивалда тематикалык мастер-класстар өткөрүлүп, бардык көрүүчүлөр катыша алат. Кинофестиваль Кыргызстанда 17 ноябрдан 21 ноябрга чейин өткөрүлөт. Президент Садыр Жапаров Ташкентте экономикалык кызматташтык уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын кезектеги 16-чы саммитине катышат. Саммит 8-9 ноябрь күндөрү өтөт. Саммиттин алкагында бүткүл дүйнөлүк балдар күнүнө карата Борбор Азиядагы климаттын өзгөрүшү, балдар жана жаштар иш аракетте темасында эл аралык форум өтөт. Ага Кыргыз Республикасынын президентинин жубайы Айгүл Жапарова катышат. Өлкөлөрдүн лидерлери уюмдун күн тартибиндеги актуалдуу маселелерди, анын ичинде региондогу мамлекеттердин социалдык, маданий, илимий, техникалык өнүгү боюнча мамилелердин ар кандай аспектилеринде өз ара пайдалуу аймактык экономикалык кызматташтыкты, дүйнөлүк системасына ырааттуу жана этаптуу интеграциялоону талкуулашат. Саммиттин ишине уюмга мүчө Азербайжан, Иран Ислам Республикасынын, Кыргызстан, Тажикстан Республикасынын, Түркмөнстандын, Түркиянын, Өзбекстан Республикасынын мамлекет башчылары, ошондой эле Казакстан, Пакистан Ислам Республикасынын өкмөт башчылары катышат. Ош мамлекеттик университетинин студенти орус тили мугалими аттуу конкурсунда 5 жеңүүчүнүн катарын толуктады. Бул тууралуу орус тилин дүйнөгө жайылтуу жана колдоо долбоорунда жарыяланды. Сынакка Ош мамлекеттик университетинин орус филология факультетинин 4-чү курсунун студенти Зарина Апышева катышкан. Атаандаштары Орусиянын жогорку окуу жайларында билим алып жаткан студенттер жана башка чет өлкөлүк болочок мугалимдер болгон. Сынактын алкагында атайын окуучуларга ачык сабактарды өтүшкөн.